Күрөш — кыргыз элинин улуттук спорттук оюндарынын бири. Байыртадан эле кыргыз элинде күч атасын тааныбайт деп, балбан билек азаматтар күрөшүп, ар кандай мааракелердин көркүн чыгарып келген. Ошол үчүн күрөш элибиздин сүйүктүү оюндарына айланып, кары жаш дебей катышып келет. Күрөш деген бул эр жигиттердин спорту экен. Муну менен машыккан адам, өспүрүм жаш бала өскөндө өзүн өзү алы жок же болбосо спортко катышпаган балдарга үстөмдүк кылып көрсөтпөй, өзүн жакшы алып жүрөт. Өзүн кайта, наоборот, ошондой туура эмес кылып аткандардай, андай болбойт деп туруп басып коюш, ушу андай кылба, бул жарабайт деген тарбияда неметет да, өсөт да бул балдар. Эми азыр болсо өзүңөр көрүп тургандай, элдин, айылдын баары эле ушу күрөш менен заниматься этип калдыбы деп атам да. Себеби кыздарыбыз алтын медаль алып келди, чемпион олимпиада болду, чемпион мира болду, балдарыбыз болуп атат. Айыл балдарына, вообще жаштарыбызга, өспүрүм балдарыбызга абдан чоң түрткү болуп атат да. Күрөш өзү биздин негизи каныбызда бар спорт экен да. Каныбызда болуп, баягы улуттук спорттун түрүнө кирип кетип атса, күрөш деген, жеңиш деген, көк бөрү деген мындай спорт, бул элибиз абдан жакшы көрөт. Мына мындай алдыңбы, алып туруп, мына жерде мына жаткызып, жерге жатайын, мындай жаткызып, муну көтөрүп туруп, тизеден кармап, анан мына бутту көрдүңбү? Жеңишбек Дөңбаев Талас областындагы Бакай Ата районунда төрөлгөн. Бала кезинен спортко кызыгып, 1964-жылы политехникалык окуу жайына тапшырып, студенттик күндөрдө күрөшкө катышып, СССРдин курама командасына кирип, көптөгөн турнирлерде байгелүү жеңишке жетишкен. Ошентип өз кесибин аркалабай, спорт тармагына кызыгып кеткен. Институт бүтүп атып, мен уже СССРдин курама командасына кирип калдым. 69-жылы бүттүм. Ошол жылы спартакиада профсоюзов деген чоң спартакиада болчу, ошону жеңип, алтын медалга ээ болуп, анан сборныйга кирип, ошомойдон кесип боюнча иштебей, иштей албай, баягы спортду эми бүтүрүп туруп, анан барайын деп, баягы сборный командада жүрсөм, бир дүйнөлүккө катышып, Европага катышып, жок дегенде анан кийин бүтүп кетейин деген ой бар болчу да. Антип мынтип жүргөнчө 4 жыл өтүп кетти. Анан травма, бутум травма алып туруп, ал кезде автошоздордун министри Убушев деген киши эле, абдан жакшы киши экен, нары издеп, бери издеп, мага иш таап, проектный институт, 80 сом эле айлык экен. Анан мен болсо: «Жок, 80 сом эми жетпейт, менин үй бүлөм бар, уже балдар, балам бар», — деп неметтим да. Бир жакшы жумуштун баары эле мына Элетте экен, райондо, тиги республиканский значениядагы шаарларда. Анан шаардан таппай, проектный институттан башка жок. Анан айтты ошо Убушев: «Ушу спортто эмгегиң сиңип калып, спортто көрүнүп калыпсың, ошол жака эле калбайсыңбы? Жаткыз тигини, ал эми ил тигини, тиги бутуң илде, өйдө кете, кайкала, эми кайкала». Жеңишбек Дөңбаев учурда 80 жашка чыкса дагы, күчү толуп, чарчабай, спортко таланттуу жаштарды машыктырып, кыргыз күрөшүн дүйнөгө таанытып келет. Анын көп жылдык үзүрлүү эмгегинен эл аралык чемпиондор Кенжебек Өмүралиев, Чынарбек Изабеков өңдүү 20га жакын дүйнө чемпиондорун даярдап, СССРдин эмгек сиңирген машыктыруучусу деген сыйлыкка татыктуу болгон. Ошондон баштап кичинекей балдарды элден мурун сборный командага кичине жардам берип жүрдүм. Анан кийин өзүмчө балдарды алып алып, эң биринчи Европанын чемпиону Кенжебек Өмүралиев деген чыкты менен. Анан мынау залды салган бала, ошо менен катар бирге күрөшүп жүргөн балдар чыкты. Анан кийин 72-жылкы ошентип көп, бир 20га жакын мастер спорт чыкты. Эл аралык класстагы мастерди даярдап, анан жетишкендиктин ушу Европанын чемпиону болду. Бул болсо Чынарбек Изабеков болсо дүйнөнүн күмүш медаль жаштар арасында. Спорт — ден соолуктун булагы деп Жеңишбек агай тарбиялаган балдар — кыргыз спортунун алдыңкылары. Ошол үчүн ата энелер балдарын спортко берсе, келечекте дени сак улут, дени сак мамлекетти даярдаган болобуз дейт каарманыбыз. Как я первый раз познакомился, это во время, когда учился в училище Олимпийского резерва. Кыргыз күрөшүнүн тарыхы десем болот, менин устатым. Мен спорт тармагына жаңы келип, окуп баштаганда машыктыруучу болчу. Азыр агайыбыз ардактуу эс алууда болсо дагы, тажрыйбасын бөлүшүп, балдарга үйрөтүп келет. Агай мага күрөштүн ыкмаларын үйрөтүп, көп машыктырды. Ошондон улам мен чемпион болуп, жеңишке жетишип олтурам. Бул ийгилигиме Жеңиш Бекбоевичтин салымы чоң, анткени күрөш көптөгөн ыкмаларды талап кылат. Аны устатым жакшы билип үйрөтүп, ошол үчүн ийгиликтерге жетишип олтурам. Мен агайыма узун өмүр, бекем ден соолукту каалайм. Андыктан талбай эмгек кылып, кыргыз күрөшүн дүйнөгө тааныткан ардагерибизге узун өмүр, бекем ден соолукту каалайлы. Бул жерден эмнеге көңүл буруш керек? Мындай кетип атканда мындай кылсаң, болбой калат. Бул бияка чыгып кетиши ыктымал, кайта сени неметип. Ошон үчүн кайта кайтып кел.